Бүгүн атайын ушул Бишкектен жоон топ депутаттар учуп келди. Негизи эле, себеп дегенде, ушундай комитеттин жыйыны болгондо көп учурда мынчалык депутаттар чогулбайт. Чынында, менин оюмча, кыргызга чыныгы даңазасы чыккан депутаттардын келиши бул бир чети алай элин сыйлагандыгы, алай элинин баалагандыгы болуш керек. Анткени мына өзүңөрдүн кулунуңар Жанар бүгүнкү күндө парламенттен биз, силер гана сыймыктанган эмес, бүткүл Кыргызстан сыймыктанган. Атагы бир эле Кыргызстан эмес, коңшу өлкөлөр эмес, бүткүл КМШ өлкөлөрүнө таанылган чыган саясатчыга айланып бара жатат десем жаңылбайм. Парламентте 120 депутат болсо, ошонун 40ынын бири болгон, 10 депутат болсо, ошо 10унун бири болгон депутаттар келип отурат бул жерге. Мен ойлойм, ошол силердин көйгөйүңөрдү биз алып чыгабыз, чечкенге аракет кылабыз. Мектеп боюнча, бала бакча боюнча көйгөйлөрдү көрүп келдик. Мына Курманжан Датка музейи боюнча дагы көйгөйлөрдү көрүп келдик. Ал жерде жаан жаап, куюла баштаптыр. Бул, менин оюмча, жакында эле башталбаса керек, бир 4-5 жыл болуп калса керек тамчылап башталган деп ойлойм да. Ошо музейди карап олтуруп, көбүнчө биз бир жака барганда бизди депутаттар деп, силер көйгөй айтасыңар, силер проблема айтасыңар. Бүгүн мен да бир аз көйгөй айтып коеюн деп атам сиздерге. Бул азыр кызык болот, менин выступлением. Көбүнчө элдер даттанат да депутатка, бүгүн депутат элге даттанган болот да. Ошондочу Садык Шернияз алай элине даттанган болот. Менин жанымда дагы коллегалар бар, биздин коллегалар дагы абдан катуу сүйлөгөн. Бир коллегам жанымда отуруп: «Бул Садык, сен Курманжан тартты элең, сенин сүрөтүң да илинбей калыптыр го», — деп турады да музейде. Чын эле карасам, килемден токулган сүрөттөр бар экен, баасы мүмкүн 100 000 сомдук. Жаңгактан жасалган сүрөттөр бар экен, баасы мүмкүн 200 000 сомдук. Бирок 70 миллионго жасалган эмгекке ошол жерге бурч табылбай калыптыр Курманжан Датка музейинде. А мен жана айтып атпаймынбы, жаан тамчылап 5 жыл болуп калды деп атпайбы. Кудай деле көрүп турса керек да ошо 5 жылдан бери. Анткени Курманжан Датка тартылганына 5 жыл болуп калды да, ошодон баштап тамчылай баштаган. Кудайдын көзү да түз негизичи, сигнал берип атат: «Ай, бул кишилер эмгек жасады, бул жерге коюп койгула», — деп. Рахмат, бар болгула. Бул эми кыйганчылык, эркелеп айткан сөз. Бирок Алай аймагы эр жүрөктүүлүк боюнча, намыстуулук боюнча дайыма авангард. Кыргыз эли Алайга жүздөнөт, кыргыз эли Алайды туу тутат, кыргыз эли Алай эли болот. Дайыма дайыма ушундай бар болгула. Садык байкенин айтканында жөн бар, бирок мен Садык байкеге жол берип коюшум керек. Анын баарын биз мурда эле ойлонуп карап келатабыз, эли менен 5 жылдан бери талкуулап келатабыз. Бирок музейдин ремонту бүтмөйүнчө биз Садык байкенин сүрөтү, киносу тууралуу ошол жерде илинип турганын ыра көрбөйбүз да. Музейди бүтүргөндөн кийин кантип эле ошо тамчы өтүп аткан жерге биздин сыймыктуу уулубуз Садык Шернияздын сүрөтүн койгонго ыра көрөбүз. Ремонтту мына буюрса 2019-жылы чык этип ремонттоп туруп, быйыл мындай Алымбек Датканын 220 жылдыгын өткөрөбүз. Садык байкени ошол жерге алып келип, Садык байке тууралуу келген туристтер дагы билсин деп, англисче, кыргызча, керек болсо немисче, французча жаздырып, баягы сапаттуу ремонт бүткөндөн кийин ошол коюшубуз керек. Ата тамчы өтүп аткан жерге Садык байкенин сүрөтүн кантип коебуз, туурабы? Биз соодалашып баштадык. Жанар. Мен ал музейге эчтеке кылбай койсом деле, элим мени колдоп болот буга. Барган жерге бир кошумчалык алым бар чыгар, кадырым бар чыгар. Баягы Алымкул Барпыга салам бербей койгондо, Барпы айткан экен: «Ой, Барпы деген мен элем, балдар мен кимге тең элем? Кемден кем элем, түндүк менен түштүктүн түзүктөрүнө тең элем. Калык элим, сен айтчы, мен кай жакындан кем элем? Кече перизаттардын тобуна барып турган чагымда, белегиме бет арчуу алып турган чагымда, көөлү көмүр өчүрүп көп турган чагымда, көрүнгөндүн кыздарын өбүп турган чагымда, жолуң болгон Алымкул деген жомогум сенче жок беле?» дегендей. Ал биз кылганбыз аны, канчалык болсо дагы болот ал. Сиздин ойлоруңузду толугу менен бөлүшөбүз. Буюрса, кийинкиде экөөбүз Сармерденде көрүшөбүз. Осмонкулдан айтып берейинчи. Ысмайыл Осмонкулга карап бирдеке ырдап алса, Осмонкул айтат экен, улуу экен да. Карап мынтип айтат дейт: «О, айланайын күчүгүм, Осмонкулга кол салган карчы бул жүрөгүнүн бүтүнүн», деп. Дагы улантайынбы? Тосуп кетпеңиздер. Садык Шерниязовдон кийин акындар мынтип айткан: «Жакшыларга жолугушуу бул майрам, жаман ишке кор болбосун».